Ассалому алейкум, туугандар! Мен бүгүн Жалал Абад шаарындамын, Жалал Абад шаарынын муниципальный базарында. Так, бүгүн күнгө 28-январь, суббота. Мен бүгүн Юго Прадо кылайын деп жана өзүмө кроссовка алайын деп келсем, эл аз бул жактачы. Жана мына местаны алган арендаторлор дагы чыкпай атат экен. Мен колдойм мэрдин бул эмесин, идеясын. Бул жака 47 миллионбу акча которулуп, бюджеттен базар салынды. Бул базар иштесе, жылына 45 миллион сом бюджетке түшөт, өзүнүн казынага. Почти бир жылдык эме эле, аренда налог эле актап коюп атат бул базардын эме ишке берилишин. Бул нерсени колдоп, бүгүн атайын үйгө продукты жана кийим кече алайын деп бул базарга келсем, жок ала турган нерселер. Бул эмеге продавцалар менен сүйлөштүм, бул местаны аренда алгандар менен. Адам жок дейт. Биринчи эмелер, могу базарда отурган соодагерлер келиш керек. Биздин базардын, центральный базардын 75 проценти эмеге собственниктер, красный книгасы бар алардынчы. Аларга бул жака келиш невыгодно болуп атат да. Ошолор менен как то переговор кылып, уступка кылып, мэрия сүйлөшүп, бул жака аларды алып келиш керек. Аларды алып келишкенден мурун биринчи бул жака маршруткалар жылдырыш керек. Не только жылдырды, городскойдон эле жылдырып койду багыттарын, бул жака жок. Райондон келген, мисалы, мына верхний зона деп коелу, Ынтымак Круговойдон өйдө жагынан келген маршруткалар, таксилерди бул жака жылдырыш керек биринчиси. Экинчиси, могу Сузак регион, Жийде, Бегабад, ошол эле Сузак, Түркабад, Барпы, ошол маршруттарды бул жака жылдырыш керек. Ал маршруттардын эмеси конечный Береке базарда. Ошону бул жака жылдырыш керек биринчи. Экинчи, банктарды, валютчиктерди бул жака алып келиш керек. Үчүнчү, услуга көрсөткөн, ошол эле фото, ксерокопия, ошол эле бут кийим тиккен, обувь ремонтторду алып келиш керек бул жака. Нан саткандарды жана башкаларды полный ушул жака алып келип, ушул жакты өнүктүрүш керек, базарды. Бул идеяны мен негизи колдойм, жакшы, өзүбүздүн бюджетибизге акча түшөт. А бирок бул жакта эми жакшы мындай менеджерлик кетпей атат да. Минус жерин айтайын, мэриянын жакшы менеджерлик эми иши кетпей атат. Ошону алып кетсе, жакшы менеджерлик иши жакшы болот эле негизичи. Карасаңыздар, чаң басып жатат. Мына азыр ойлоп сиздер, сен бир чекесин эле тартыпсың депчи. Азыр сиздерге полный могу ряд ряддарды эле тартып тартып көрсөтөм. Мына кийинки рядты көрсөтөм. Бул базардын жакшы жери, үстү жабылган, жамгыр жайбы, кар жайбы, курук. Анан кийин бул жерде бир эме менен, сатуучу менен сүйлөштүм. Ноябрда 1 литр баклажка сууну коюп кеткем дейт. Для интерес, тоңойбу, тоңбойбу экен депчи. Тоңуп дейт. Значит, минус болбоду бунун ичичи. Өзүңүздөр билесиздер, минус болуп кетсе, суу тоңуйт. Бул жакта азыр кандай эмеге политика болуп атат мына сатуучулардын арасында жана бул местаны алгандардын арасындачы? Местаны алышат, алып туруп местаны жасайт дагы, арендага беребиз деп жарыя берип атышат жана өз ара сүйлөшүп, бул местолорду сатып атат. Бул негизи болбойт. Мисалы, мынага окшогон нерсени көрдүңүзбү, ашып кетсе 2000 сом товар алып келип коюп коет. Эмне десе айтат: мен местама товар алып келип койдум, өтпөй атат дейт. Эми мына. Нерсе менен бизнес жүрбөйт да, бул нерсе менен соода жүрбөйт. Карасаңыз, жүрүшү мүмкүн, мына 2000 жылдары ушундай менен иштеп кетсең болчу да. Азыр ал убакыт эмес да. Мына жерге 30 чакты колпактап келип коюптур. Мына ушул ашып кетсе 3000 сомдук товар, андагы мындай жайып коюптур. Мына дагы булар бир болсо эмеден, СУМдан келишкен бизнесмендер да. Чехол, телефон чехол, ашып кетсе бир 5000 сом чехол алып келип койду да, өзү жок болсо. Бүгүн суббота, келип ачып иштесе болот. Бул жакта ремонт жүрүп атыптыр, бул жак келип иштетип баштаптыр. Эме. Ушу, туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз, комментарий жазабыз, ой пикир. Так, азыр бул рядты көрсөтөм. Өзү эң арзан Кыргызстанда суу да. Жерге 30 чакты сууну тизип коюптур, өзү жок. Бул жакшы, полный немесин, местосын толтуруп соода кылам деп турат. Бул точка жакшы, бул деле жакшы эле, колунан келишинче товарларын алып келип толтурганга аракет кылыптыр. Бул мына 2000 жылдары билесиздер, 90-жылдары комок ушинтип араларын ачык ачык кылып тизип коет эле суулардычы, ушундай кылып тизип коюптур. Биринчиси айтат: «Мен суу алып келип тизип койгом, сууда жок», — дейт. Бул местолор, менин оюм, жаман оюм, сатылышы мүмкүн. Менин досум да бул жакта местосы бар, бир убакта сатам деп чыккан. Жана тааныштарыбыздын эмелери бар, местолору, сатабыз деп жүрүшкөн жаңы жылга чейин, бирок ал нерсе туура эмес. А мына жакшы, молодец, толтуруптур. Бул жактагы толтуруптур, бул жок, толтурбаптыр, айдоочулар менен алып келип коюп коюптур.